Салам, достор! Сиздер менен Айсель Женалиева. Бул чыгарылышта Соберем Wellness'тин топ 10 продукциясына кирген Тригельм продукциясы жөнүндө сөз кылабыз. Тригельм бул үч комплекстен турат дагы, сиздин организмиңиздеги паразиттерди чыгарганга жардам берет. Келиңиздер, паразит жөнүндө сөз кылсак, дүйнө жүзү боюнча жылдан жылга организмде, адамдарда паразиттердин көптүгү статистика менен көбөйүп келип атат да. Паразиттердин баардыгын биз сиздер менен, ал аябай массово көбөйүп кеткенде гана өзүнүн зыянын алып келбесе, ал эми ушу паразиттер токсиндерди, өзүбүздүн организм токсиндерди чыгарып турушу керек. Элестетиңиз, аны менен кошо паразиттер токсиндерди вырабатывать этип чыгаргандыктан, биз сиздер менен различный аллергияга, кожный заболеванияларга, различный ошол паразит бардыгынан көптөгөн ооруларды дагы биз сиздер менен, кандай десем мындай, көбөйтөт экенбиз да. Көрдүңүздөрбү, паразиттер негизи адамдардан бул бай адам же бул кедей адам деп тандабайт экен да, же бул чоң адам, же бул кичинекей адам дебейт экен да. Бир гана паразиттерге среда керек экен, аларга даже кислород кереги жок да. Андыктан алар организмде көбөйө баштайт экен. Алар малым количество болгондо, андай деле биз сиздер менен зыянын чувствовать этпейбиз. Качан гана паразиттин количествосу көбөйө баштаганда, алар өзүнүн агрессивный токсиндери көп выброс болгондуктан жана биздин өтүбүзгө, ичек карыныбызга, пищеварительный системабызга жана алар выбрасывать эткен токсиндерден различный кожный заболеваниялар, аллергический заболеваниялар көбөйгөндө гана биз сиздер менен анын зыянына, кандай десем, көңүл бөлүп чыгара баштайт экенбиз. Паразит өзү, кандай десем да, өтө эле умный болот экен дагы, организмден оңой менен чыгып кете бербейт экен да. Алар өзүнө жакпаган нерсе болгондо, биз тамак жегенде алар да кошо тамактанып атат да, жакпаган нерсе болсо, алар организмде качып качып жашынып, анан кайра среда нормага келгенде алар көбөйө баштайт экен да. То есть алар жакшы көрөт экен таттуу нерселерди, газированный нерселерди, куурулган нерселерди, ачуу нерселерди алар да жакшы көрөт экен да. Алар ошол нерседен көбөйөт экен. Мисалы, бир эле лямблия бир личинкаларын откладывать эткенде, чыгарганда 1,5 миллион личинкага дейин чыгат экен, элестетсеңиздер. И алар 2 жума, 3 жуманын ичинде ал уже лямблияге айланат да. Көрдүңүздөрбү, бир гана проверенный биздин сиздер менен жардамчыбыз бар паразиттер менен күрөшүүдө, бул сиздер менен бул иммунный система болуп саналат экен. Канчалык сиздердин иммунный системаңыздар күчтүү болсо, ошончолук паразиттерди обезвреживать этип турганга сиздер шарт түзөт экенсиздер да. Но туура эмес тамактануудан, стресстен, экологиядан, антибиотик көп ичкендиктен, различный ооруну до конца айыктырбагандыктан бизде хронический иммунный системабыз түшө баштайт экен дагы, ал паразиттер көбөйгөнгө биз кадимкидей эле мындай среда создавать этет экенбиз да. Көрдүңүздөрбү, андыктан иммунный системаны көтөрүү менен тышкары, биз сиздер менен бир жылда үч төрт жолу организмди тазалап жана аны менен кошо антипаразитарный очистка кылышыбыз керек. Соберем Wellness'тин Тригельм продукциясы ушул направленияны камтыйт. Сиздин организм на клеточном уровне тазалайт. Буга биринчи формуласы бар, мынакей биринчи формула мындагыдай үч упаковкадан турат. Организмиңизди на клеточном уровне тазалайт да, то есть бооруңузду, өтүңүздү, ичек кардыңызды, кожаңызды, лимфопроток, нерв система, жүрөк кан тамыр система, мочевыделительный система, полностью организмдеги 12 системаны тазалаганга направление бере турган комплекс болуп саналат. Муну менен кошо экинчи формуласы болсо Фитопар. Фитопар организмдеги паразиттерди кетиргенге жардам берет. Фитопар организмде майда клетка, майда паразиттердин баарын каловый масса, слизистый масса менен чыгарат. Ал эми чоңдорун болсо алы жетпейт да, бул травяной да. Эгер алдуу күчтүү, мисалы, нерсе, дарыларды, лекарствону кошсо, ал боорго өтө зыян да. Андыктан бул комплекс бүт биздин паразиттерди выводить эткенге жардам берет, но ошол эле учурда сиздин организмиңизге эч кандай зыяны жок болуп саналат да. Андыктан бул майда личинкаларды, майда паразиттерди каловый масса менен кетирсе, чоңдору бар болсо, аларды временно блокировать этип таштайт. Алар кыймылсыз болуп калат. Алар, получается, мышцаларын шалдырап, алар жашына албай калат да, кармала албай калат, көрдүңүздөрбү, жабыша албай калат. Андыктан биринчи комплекс менен. Экөө бир ичилгендиктен, комплексно болгондо, бул организмди паразиттерди выводить этип чыгарганга жардам бере турган комплекс болуп саналат. Ал эми үчүнчү комплекс мынакей гвоздиканын майына бергамоттун майы, масло бергамота, душица, имбирь, калина кошулгандыктан, бул эмне кылат? Бул силердин кишечнигиңерди вторичный антипаразитарный тазалайт жана микрофлораңызды калыбына келтиргенге жардам берет да. Обязательно муну углубленно биздин команданын консультанттарынан, билимдүү, илимдүү консультанттардан толук маалымат алып, схема менен ичип жана ден соолугуңуздарды жакшыртыңыздар да. Анткени паразиттер, они халяваны жакшы көрөт да, алар бир нерсени бизге окшоп сатып жебейт. Андыктан сиздин организмиңиздерде жөндөн жөн көбөйө турган среданы создавать этпеңиздер да. Паразиттер бар болгондуктан, различный аллергический заболеваниялар, кожный заболеваниялар, иммунный системанын түшүүсү дагы чоң чоң себепкер болот да. Андыктан тазалаңыздар, иммунитетиңиздерди көтөрүңүздөр, организмиңиздердеги паразиттерден Сайберон Wellnessтин продукциясы менен арылыңыздар. Сиздер менен Асель Женалиева болду. Пока, пока.